Айт майрамы эң негизгенде деп болот экен. Баткен шаарынын борбордук стадионунда миңдеген шаар тургундары жана коноктордун катышуусунда айт намазы окулду. Облус борбору Баткен шаарында окулган айт намазына президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Алембаев, Ислам университетинин ректору диний аалым Абдышүкүр Ажы Нарматов, Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурканов, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана облустук шаардык мусулмандарынын казылары катышып, жалпы момун мусулмандардын ыйык курбан айт майрамдары менен куттуктады. Ben azı bu yerde oturup dağı çınımda laytayın. Bu, ben özümdün cürögümden çıkıp jatap. Sebebi degende biz jetekçiler bugün el menen birgemiz. Sizler emneni oylosoñuzlar biz de oşonu oyloybuz. Bunday sözlerde, bunday sabaktardı bugünkü günde memlekettik kızmatkerlerge dağı ötüş kerek eken. Jetekçilerge dağı söyleş kerek eken. Ошондо ана адамга жакын, жөнөкөй карапайым адамга жакын болот экенсиң. Бүгүн бул саясатты биздин президентибиз Садыр Нургожоев Жапаров да алып кетип жатат. Эл менен жетекчилер бирге болсун дейт. Элди аралагыла дейт. Элдин көйгөйлүү маселелерин чечкире дейт. Ошондуктан ушул багытта биз иштерди алып барып жатабыз. Урматтуу мекендештер, урматтуу кадырлуу момун мусулмандар, бүгүн чынында эле ыйык күн, ыйык майрам. Ошондуктан баарыңыздарды Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоев Жапаровдун атынан, жеке өзүмдүн атыман бүгүнкү ыйык Курбан айт майрамыңыздар менен куттуктаймын. Айт намазын окуу үчүн келген мусулман бир туугандарга диний аалым Ислам университетинин ректору Абдышүкүр Ажы Нарматов Курман айт майрамынын өзгөчөлүгү боюнча баян кылып, жалпы элибизге жакшы дубаларды кылышты. Динибиз бир. Пайгамбарыбыз бир. Куранбыз бир. Кыблабыз бир. Каабабыз бир. Алган демибиз бир. Сүйлөгөн тилибиз бир. Бара турган кабырыбыз бир. Эмне үчүн бөлүнөбүз? Sen palancı ruhdansın. Karabaktı dur ben aktı basıp kediktir dedi. Urmatlı Müslüman kayakı bölünüyoruz aytınca. Bu kimden kalmadı? Batken'de çok mazarga var mıydı? Kim isin acırı tılas? Kim bay ede, kim başka ile? Kim beçer ile? Bağırımız o şok varavken biz. Anday olsa Urmatlı Müslüman biz oğan mayram günü köp. Sizlerden маанайыңыздарды оорутпайын. Дагы бир жолу такаббалла минна ва минкум салих аль амал. Аллах таала менин жана сиздердин кылган салих амалдарыңызды кабыл кылсын. Мекенди сүйүү иймандан дейт. Мекенди сүйүү кур тил менен болбойт. Мекенди сүйүү мекендин келечеги үчүн кызмат кылуу, мекендин келечеги үчүн биримдүү, мекенге кыянат кылуу, мекендин сырын сактоо, мекендин душмандары менен мамиле кылуу бул чоң кыянаттык болот урматтуу мусулман бир тууган. Мекенин сүйбөгөн, мекенине кыянат кылган адам намазда, орозда, зекетте, ажда бекем болсо да, ал имандан алыс адам. Ошондой эле айт намазынын алдында Баткен шаарынын мэри Имамназар Бурканов жалпы шаар тургундарын жана мусулман бир туугандарды Курман айт майрамдары менен куттуктап, бул майрамда таарынгандар бири-бирин кечирип, жакындарынан кабар алып, муктаждарга жардам берип, чыныгы мусулманга тиешелүү болгон кечиримдүүлүктүн, кайрымдуулуктун жана боорукерликтин үлгүсүн көрсөткөндүгү үчүн башка майрамдардан өзгөчө экендигин белгиледи. Андыктан бүгүнкү Курман айт күн айтынын баардык тилегиңиздер менен кайрымдуулук иштериңизди жаратканыбыз кабыл кылсын. Жакшы ой максаттарыңыздар ишке ашып, баардыгыңыздарга кийинки Курман айт майрамын белгилөө насип эткен болсун. Жараткан элибизди бөөдө кырсыктан сактап, жерибизге тынчтык, элибизге ынтымак жана биримдик берсин. Айтыңыздар байрак болсун. Дагы бир жолу Курман айт майрамыңыздар менен чоң рахмат. Мусулмандардын эң маанилүү майрамдарынын бири болгон айт намазына келген жашоочулар шаар тургундарынын айт майрамы менен куттуктап, элге тынчтыкты каалашты. Элдин маанайы аябай жакшы. Былтырлары, мурдагы жылдары өзүңүздөр билесиздер, пандемия учурунда ушинтип бир эки адам дагы бир жерге топтоло албай калган күндөр болгон. Бул күндөргө жеткирген Аллах Субхана Таалага чексиз-чексиз шүгүрлөр, мактоолор болсун. Бүгүнкү жалпы эле момун мусулмандардын курмандык чалам деген инсандардын курбандыгы кабыл болсун.
ниеттери кабыл болсун. Кыргызстаныбызга, элибизге, журтубузга тынчтык, береке, пейиз, ден соолук, умат кетпес, дөөлөт берсин. Эң негизгиси чек арабыз тынч болсун. Бүгүн 9-июнда Кыргызстанда Курман айт майрамы белгиленүүдө. Бардык мечиттерде майрамдык айт намазы окулду. Эң көп чогулган айт намазы Бишкек шаарында Эски Аянтта өттү. Ага президент Садыр Жапаров, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров баштаган өлкө жетекчилиги да катышты. Бактыгүл Мирадилова, Абдылламит Абдиманап, Улуу Алтын Бешик жаңылыктары.